Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу жаамат, Муз ТВ каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар. Чүйдө, совхоз Фрунзеде, конезаводдо сатууда, машалла, ушундай келишкен үч туягы ак туяк, пешенесинде узун кашкасы бар, Ахиллес деген ат чыгат. Ушул аттын маалыматын сиздерге тааныштыралы, туугандар. Азыр улакчы ат экен, бүт тарабынан далилдери бар. Ушундай келишкен аттын маалыматын аттын ээси Нурсултандан сурайлы. Ассалому алейкум, Нурсултан! Алейкум салам. Кандай, жакшыбы? Жакшы, жакшы. Машалла, ушул атты сатууга чыгардың, э? Ооба, сатууга чыкты. Эмне болгон ат, маалыматы боюнча тааныштыра берсең эми көрүүчүлөргө. Маалыматы боюнча көлдөн келген жылкы, уруу кандай экенин билбейбиз. Ошол. Жашы 8 жаш. 8 жашар, э? Ооба, 8 жаш. Бул баягы Ахиллестин өзү экен, э? Ооба, ошого окшош. Кайман аты да Ахиллес. Кайман аты Ахиллес. Бою канча чыгат? 65 чыгат. 1,65 уровеньге чыгат, а? Уровеньге. Жакшы, машалла. Буту, колдору, ден соолук жебичтери кандай? Гарантия баягы. Гарантия, э? Гарантия. Улагы, үйүрү дагы гарантия? Гарантия, гарантия. Любой жерге чабып келип алып кетет? Ооба, чыгып кириши бар жогу жакшы. Туяктары тазабы? Таза, эми кичине дебеленгендери болушу мүмкүн. Улактан деген, а? Ооба. Так таза эле. Ат негизи курчпу? Курч, курч. Курчтуктары, а? Ооба, Кирип келип чабып чыгыштары. көрүп алса болот. Бастырып көргөзчү аттын өнөрүн бир. Эй, машалла, келишкен ат экен, туугандар. Красавчик Ахиллес. Чап, бияка. Ай, жакшы. Жылоолору күчтүү экен, а? Ооба. Ооз жумшакпы? Жумшак. Жумшак эле. Бул ат силерде канчадан бери негизи? Бизде бир жылдай болуп калды. Бир жылдай болуп калды, а? Көлдөн келген. Көлдөн келген. Жаныбарым. Токтоштору, поворот, жылоолору жакшы, а? Повороттору Гамаштабайт жакшы. эч кандай. Жок. Поворот. Любой жерге улакка чабып көрүп алып кетсе болот дейт, туугандар. Беш беши аламаны, үйүрү бар, баары бар экен, гарантиясы менен. Жаныбар. Учкаякпы, аябай? Ооба, учкаяк. Аягы жеңил, чуркайт. Ооба, чуркашыга сөз жок. Сөз жок, а? Жаныбар. Чуркашыга сөз жок. Машалла, туугандар, караңыздар скоростьту. Өтө жакшы экен. Скоростары, скорость. Жаныбар, жаныбар. Ат экен аман, Нурсултан. Атыңа көз тийбесин. Чабан десе табылса, жакшы ийгиликтер жаратат эми, а? Ооба, буюрса. Буюрса. Азыр эми азыр улакка чабып берем деп атасың, эми, дача суга. Чабылып эле жүрөт. Негизи постоянно чабылып жүрөт. Ооба. Баасын канчага койдуң? Баасы 8,5. Бир аз кем болот. 8,5 миң, бир аз кеми болот, а, сүйлөшүү жолдору каралган. Байланыш номерлериңди айтып койчу. 509 +996 509 399 062. 399 062, а? Ооба. Ушул номерлерге байланышып, WhatsApp связь иштейт. Иштейт. Аттын бир аркаларын үстү токпу? Үстү жакшы эле, ооба. Мына тартып, жалын тартып койчу бир. Жооштуктары жакшы экен, а? Жоош, жоош. Мингенде өзгөрөт деп кой. Ооба. Мына, туугандар, 8,5 миң долларга коюлду ушундай келишкен красавчик Ахиллести. Сүйлөшүп, андыктан Ахиллеске жетишип калыңыздар. Жакшы ат экен. Атка бир класс басып, комментарий жазып кетиңиздер, туугандар.